Кызыкбаев, чыныда сиз агенттиктин директору болуп иштеп атасыз. Азыр айтып кеттиңиз да. Документтер иштелип келген депчи. Бул өкмөттүн өзүнүн токтоолу менен комиссия түзүлүп, ошондо комиссияга жогорку кеңештин депутаттары да кирип 2016-жылы баардык контурларды биз иреттеп чыкканбыз. Реестр түзүлгөн. Ар бир жердин өзүнүн хозяйына чейин контурдун үлүш жеринин хозяйына чейин реестр түзүлгөн. Сиздерге берилген. Бирок аны сиздер эмнегедир мындай ал өкмөттүн токтому менен түзүлгөн комиссия. Аны четке алып кайрадан комиссия түзүп өзүңүздү иштеп чыгып аны да ишке ашырган жоксуңар. Аны да ишке ашырган жоксуңар. Мына ошентип убакыттан уттурдуңар. Мына бүгүнкү күндө да аны аткарбай жатасыңар. Эми 2009 жылга чейинки трансформация биз мыйзам кабыл алып бердик, берилсин деп. Целый мыйзамдарга өзгөртүү киргизип бердик. Эми аны да бүгүнкү күндө 2 жыл өттү, аткарбай. Мына созуп атасыңар. Бүгүнкү экономикалык кырдаалга байланыштуу ошо жерлерге уруксат бергиле. Курулуш иштери жүрсүн. Элибиз жумуш менен камсыз болсун. Ичкидүн продукцияга чоң салымын кошот. Канча деген İşçiler menen jumuş kamsız bolot ошо жерге строителдер. Продукциялар өсөтөт, строй материалдар өтөт. Эми негедир аны да сырып бюрократия кылып бүгүнкү күндө кармоо эле созуп атасыңар да. Эмне десе положение иштелип чыгат дейт. Ай, бир жылдан бери положение иштеп чыга албай атасыңар. Бул уят негизичи. Анан экинчи этаптагы мыйзам иштеп чыгат дедиңер. Аныңардан да бир жыл өттү. Минюста жатат, айыл чарба министрлигине жатат деп эле созуп келесиңер. Мына азыр да айтып атасыз өкмөттүн токтому иштелип чыгып атат деп. Анын бир жыл мурун айткансыз ушул жерде. Эми бир предел болот да. Эгерде жок десеңер, жоктугу айткыла. Аны кылам десеңер, убагында бүтүргүлө. Эл күтүп атат. Мына 9000 гектардын биз тагдырын ушул жерде мыйзам менен чечип берсек, силер ошого бир токтом иштеп чыгып, положение иштеп чыгып аткара албай атасыңар да. Мындай болбош керек. Жасайсыңарбы, эл үчүн жасап, убагында бүтүрүп бергиле. Эгерде колуңардан келбейби, оюңар жокпу, анда ачыгын айтып, ишти тапшыргыла. Элди убара кылбагыла. Ушу Ак үйдүн алдында канча деген митинг болду ошо трансформация боюнча. Ак ордонун, Ак ордо 3'түн көйгөйүн ушул жерден канча деген депутаттар көтөрдү. Барып эл менен жолуктук. Вице-премьер министр өзү эл менен барып жолукту. Бирок бир жыйынтык чыкпай атат. Эгерде андай чечимдерге барып корксоңор анда иштебегиле анда жумуштар сурап кеткиле. Бүгүнкү күндө элдин көйгөйү турмушун чечпесек болбойт. Жардам берели. Сиз ошону Каныбек Калбаевич колго алыңыз. Сизди целый агенттик кылып чоң бир мамлекеттик ишкана кылып түзүп берди өкмөт. Колго алыңыз. Мына бүгүнкү күнгө чейин ошол маселе чечилбейт. Эртең эртең деп алдагандан башка сөз болбой атат сиздерде. Биринчи микрофон.